баланын мээсинин толук кандуу өөрчүп жетилишине бөгөт болуп, анын өсүшүнө баланын түздөн түз зарарын тийгизет. Таттуу жана сахарга мол ичимдиктерди жана андай тамак аштарды колдонуу, пепси, кола мисалы да, таң каласыз. Биз 2013-жылы ажыга келсек, ошо египеттик бир адам харамда Меккеде отуруп пепси ичип атат, анан барып айтында тууган. Эми ичсек дагы ушул жерде ушуну ичпей эле койсок кандай болор экен? Замзам турат деген, көнгөн адат кала уйга жүгөн салабы деген маселе да. Өзү ошонун акчасынан канча маселеси мусулмандарды кордоп атат. Бир мындайча айтканда биз сөздө гана жаман көрүп, динибизге зыян келтирип аткан адам иш жүзүндө ошолордун ишин жүргүзүп аткандай эле тариздебиз да. Сөзүбүз менен ишибиз мындай дал келбейт. Ошого бул жерде жана атабыз жакшы айтып калды, бул жерде интеллигент атабыз, Алла ыраазы болсун, артыбызда отурат. Өзү баардык ичимдиктерди умрага келгенде замзамдан кылсак жакшы, керек болсо чайды дагы. Азыр мен ошентип атам, бөтөлкөлөрдү алып барып, анан чайды кайнатып ичкенде ошол замзамды кайнатып ичсек ошол жакшы. Бөтөлкөлөр менен биз жаштарды айтсаңыздар кызматтабыз. Айтор, таттуу жана сахарга мол ичимдиктерди жана андай тамак аштарды колдонуу өзгөчө өспүрүм убагындагы бозулан кыздар үчүн алардын мээлерине зыянын тийгизип, өзгөчө төмөнкү 4 нерсеге терс таасирин тийгизет. Биринчи, илим билим алууда. Балдарыбыз эмне аңкоо болуп атат, эмне бул түшүнбөй атат, жөнөкөй нерсени аңдап жетпей атат. Сахар, ушу ичкен тамак аш, андан дагы могул интернет булагы, Wi-Fi. Бирөө жазып койгон экен. Илгеркилер үйгө келсе чайпайды сурайт, азыркылар Wi-Fi'ды сурайт депчи. Эми ошондон баланы мисалы биз туура ал бир нерсени пайдаланган жакшы деңизчи. Биз мындай бир тараптуу мындай бир молдолор атсталы артта калган турбайбы деген маселе эмес. Ар бир нерсенин пайда зыяны бар. Бирок ошол Facebook'ту, Instagram'ды ойлоп чыккан адамдар балдарын уруксат бербейт экен да колдонууга. Анда бул жагы чоң суроону пайда кылат да. Өздөрү контролдоп турат экен. Биздин гений боло турган, чуба устазыбыздын жолун улай турган балдарды кээде интернетке көп отургузуп койгондун зыяны кесепетинен балдарыбыз кыйын болуп калып атат. Ошондо биринчи 4 нерсеге таасирин тийгизет дедик. Сахар менен газ ичимдиктери. Илим билим алууда. Экинчи, бир нерсени сезип аңдап билүүгө жана толук түшүнүүгө толук анализ жүргүзө албайт экен да. Элестетиңиз, адамдын дем алганды туура эмес алса, мээлерине курсак менен дем ала албаса ал адам. Курсак менен дем ала албаса туура. Ушул адамдын ой жүгүртүсүнө таасир этет. Кандайча? Демек, мээнин клеткаларына, нейрондорго аба жетпей атат деген сөз да. Анысы аз келип атат. Бияктан ичимдик, газ ичимдиктерди ичип атат. Таттуудан кол бузбай атат мисалы. Үчүнчү, зээндин курчтугуна жана эс тутумдун күчүнө бул. Анан жалпы тулку бойго балдар арык болуп кеткен, чипси жеп атат, мисалы жаш ата-энелер биз карабай калдык да, сиздер жакшы карагансыздар. Күн сайын газдалган таттуу ичимдиктерди өзгөчө өспүрүм кезекте ичүү балагатка толуу процессин бузуп, баланын илим билим алуудагы жөндөмүн солгундатып, зээнин начарлатат экен. Азыр эми Кыргызстанда флеш дегени чыгып кеткен дүйнөдө, ар кандай аттар менен. Жанагындай эмне деп коет эле ушуну караке? Энергетик. Өзү мындай экен да, түпкүлүгүндө энергетик дегендер өзү ичпеш керек экен, бирок бул түбүндө дальнобойщик жанагындай алыста уктап кетпейин дегендер, жана башка айла жок ошондой жумушу кесибине байланыштуулар гана колдонбосо, муну биздин таза кандуу балдарыбыз муктаж эмес экен. Неге дегенде, бул биринчиден каяктан келип жасалып атат, нажас, малдардын нажасынан келип калышы мүмкүн. Такталат бул. Экинчи маселе, Кудай Таалам Кур'ан-ы Каримде айтат: "Ва жаална наумакум субата". Тафсирул Жалалайнда айтат: "Ай жаална наума рохатан ли абданикум". Биз түндү денеңер эс алуу үчүн, жүрөк эс алуу үчүн түндү атайын бердик дейт. Демек, адам өзүн кыйнабай уктай турган убакта балдардын тарбиясына жакшы карап, ушул нерсени тыйсак, балдардын ден соолугуна жакшы. Болбосо жүрөктү кысып коет экен да. Энергетикке муктаж эмеспиз. Кудай Таалам ар бир адамга өзүнө жете турган энергияны табигый булакты берген. Кийин күн сайын газ ичимдиктерди, газ, пепсини колдонуу, фанта адамдын ич агарындагы бактерияларды жана мээдеги өзгөрүү, чоң куракта күтүп турган давление, ашыкча салмак, сахарный диабет адам баласынын ден соолугуна олуттуу терс таасирин тийгизбей койбойт. Адамдын денесиндеги пайдалуу микробтор бар, бактерия, пайдасыздар бар, ооруну чакыра турган. Сахар нерсеси ооруну чакыра турган клеткалар экөө мындай бир тууган кандаш достор экен. Кандай сахар, газ ичимдиктери болсо, денеде ошол нерсени алып келет экен да, бул нерсечи.
Ошол себептен улам Аллах Таала бизге туура азыктануу себептерин алдын ала карманын үйрөтүп баяндап берген. Демек күн сайын сахар жана таттуу нерселерди жеп ичүүдө өлчөмүн азайтып, зарылчылыкка жараша гана колдонушубуз керек. Туркияда ошентип атпайбы? 1-2 кашык гана сахарды колдонот мамлекеттик деңгээлде. Мисалы, эске алчу эң зарыл нерсе, жараткан Алла Таала бизге бул зыяндуу нерселердин ордуна табигый шифага бай балды жаратып берген. Кур'ан-ы Каримде Аллах Таала айтат: "Фихи шифаун линнас", балда адамдар үчүн дартына дава, оорусуна шифа бар дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ал-асалу шифаун мин кулли да", бал кадимки өзүбүздүн таза бал, сахар кошулбаган. Ар бир ооруга шифа болот. Вал Кур'ан, Кур'ан окуу, Кур'анды көрүү, шифаун лима фи судур, көкүрөккө шифа болот дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бөлөк бир хадисте айткан экен: "Алейкум бишифаин", ооруп калсаңар, эки шифага, дартка дава болчу нерсени издегиле. Биринчиси Кур'ан, Кур'ан окугула, экинчиси балды дейт. Мөмө жемиштерге дагы керектүү өлчөмдө таттуу зыянсыз татымдар бар. Албетте мээ азык заттарга жана сахарга муктаж. Бирок маселенин төркүнү ал нерселерди кайсыл заттардан жана пайдалуусун издеп таап колдонууда дейт. Айтор того тери курмада көп жакшылык бар экен, биз сатып алган курмада. Сиздер зеригип кетпеңиздер, мен кыскартып аяк жагын окуйун. Күн сайын курмадан 7 даана жеп туруу денеге 4 нерсени камсыздайт экен. Эртең менен 7 даана курма жесеңиз, биринчи пайда, денеге керектүү клетчаткаларды берет. Бизде азыр могу экономика, рынок деп дүйнөдө капитализм күч алып, тамактардан клетчатка жок болуп калды дагы, жеген нерсенин куну кетип калды да. Бул ошонун клетчатканын ордун бизге берет. Клетчатка болгон сайын муну себеп кылган Алла Таала. Демек, адамдын иммунитети, иммундук системасы күчтүү болот деген сөз. Экинчи, зарыл таттуулукту сахарды камсыздап берет. Үчүнчү, керектүү витаминдердин ордун толтуруп берет. 7 даана курма. Төртүнчү, иммундук системанын күчөшүн камсыздайт. Сахардын ордуна кайсы альтернатива бар? 1 курма, 2 бал, 3 мөмө жемиштер, 4 баткендик туугандарыбызга Аллахым бериптир. Баткендин өрүгү экен да. Өрүк немеге жүрөккө пайда турбайбы ата? Кыскача ошондой эми, Аллах Таалам берекесин берсин, алган курмаңызды ушул пайдасын билип пайдалансак жакшы. Балдарга да берсек жакшы экен да.